Ассалому алейкум, туугандар! Бул котел биздин жаңы котелдордон бири. Буга чейинки кылып жүргөн котелдордун жаңы модели. Бул модельдин өзгөчөлүктөрү: свет өчүп калса, жөнөкөй котелдой кылып эле от жага берсеңиздер болот. Бул эң чоң өзгөчөлүгү ошол. Айыл жергелерине, жанагындай свет көп өчө турган жерлерге ушул котел эң ыңгайлуусу ушул. Буга чейинки жасаган котелдордун эле системасы бул деле. Бунун өзгөчөлүгүн ошол свет өчүп калса, ошо жөн эле от жага турган кылып чыгарганбыз. Бункери 200 килограмм, 200 килограмм көмүр салып туруп, ушул котелго 3 күндөн бир жумага чейин жакындабасаңыз деле болот да. 3 күндөн бир жумага чейин жакындабайсыз, күлүн чыгарасыз, заправка кыласыз, болду, өзү иштеп, өзү контролдой берет. Компьютерлары баардыгына 3 жылдан гарантия беребиз. Мисалы, компьютеруна, бүт темир тезегине, баардыгына 3 жыл гарантия беребиз. Баардык жети областта биздин өзүбүздүн мастерлер бар. Кокус бир нерсе боло турган болсо, ушул котелдорду барып карап, обслуживание кылып, сервисный обслуживанияга биздин өзүбүздүн мастерлерибиз бар. Анан бул котелдорду биз жасаганыбызга негизи 10 жылдан бери ушул котел жасайбыз. Бизге ишенсеңиздер болот, котелдун мыктылары ушулар болуп атат. Анан бул жердеги жанагы көмүрдүн подачасы, от күйүп аткан жерлер, булар шнековый эмес. Бул котелду атайын Кыргызстандын көмүрүнө ылайыктап жасаганбыз да. Бул подача, көмүрдүн подачасын бергенде, от күйүп атканда, от күйүп аткан жерди козгоп тургандыгы, көмүрдүн подачасы бунуку өзгөчө. Атайын Кыргызстандын көмүрүнө ылайыктаганбыз да. Анан бул печкаларды сиз каалаган системаңызга колдонсоңуз болот. Кааласаңыз, закрытый системага, открытый система, эми системанын түрү көп да. Давленияга чыдайт. Биз 5 атмосфера менен котелдорду текшерип, анан региондорго жиберип атабыз. Баардык жети областта, бүт баардык региондордо биздин котелдордун иштеп аткандары бар. Кааласаңыздар, ошолор менен сүйлөшүп, ошолордон дагы жакшы отзыв алсаңыздар болот да. Открытый система, паук система, баардык системага иштеп берет. Иштетүү өтө оңой. Бул компьютерин баардыгын иштеткенге өзүбүздүн видео роликтер бар. Атайын запускать этип иштеткени, кантип настройкалаганы, баардыгы ошол видеобузда бар. Иштетиш өтө оңой. Ал эми бул биздин экинчи моделибиз. Бул модель өзүн көрсөткөн, баардык объекттерде иштеп, жакшы иштеп, бул проверенный печкабыз. Бул модельдин өзгөчөлүгү: бүт обороттору вертикальный кетет да, бул аябай экономичный моделибиз. Утепленный болот. Мындан ары баардык котелдорубуз утепленный кетет. Механизм, системалары баардыгы мурунку эле печкаларыбыздай. Текшерилген, 5 жылдан бери, мисалы, элдер алып келаткан болсо, ошол эле системада жасалган. Бунун өзгөчөлүктөрү ошол мурунку жасаган котелдорубуздун жакшыртылган модели болуп чыкты да. Бул, мисалы, 600 квадраттык котел чоң садиктерге, кичинекей мектептерге койсо болот, спорт залдарга койсо болот. Көп адамдар квартираларга, квартира бизнестерге, ошондой чоң бизнестерге коюп атышат. Мындан кичинелери дагы бар, бирок ушуга окшош эле модельдер. Бунун деле компьютеру, баардыгы, апарып установка кылгандыгы, баардыгы жөнөкөй. Баардык отопление жасаган адамдар установка кыла алат бул печканы. Подача, обраткасын кошуп эле, анан бул компьютери баары настройка менен кетет. Барып эле өзүнүн видео инструкциясы менен эле ишке түшүрүп алса болот да. Аябай жөнөкөй. Анан бул печканын буга чейин эл текшерип бүттү. Аябай көп жерде иштеп атат. Текшерилген печка. Эң башкысы, сертификаттары текшерүүдөн өтүп, лабораториядан бүт текшерүүлөрдөн өтүп, сертификаттарынан бери бар. Иштеши боюнча кыскача айтып кеткенде, бул жерде көмүрдү саласыздар. Жана айткандай эле, каалагандай фракцияда, майдасын, чоңун тандабайт. Көмүрдү салгандан кийин бул жерден от жагылат могул эшигинен. Бул эшигинен күл алынат. Бул жерде атайын калактары бар. Күл алынат могул эшигинен. Бул жерде оборотторун тазалаганга бул эшиги. Бул эшиги үстүнөн кокус толуп калса, бир жылда бир үстүндөгү оборотторун тазалаганы. А бул эшиги дагы ушул жердеги горелканын астында вакуумду тазалаганга. Бул котелду мындай айтканда, бир айда эки жолу ушул эшиктерин карап, ачып, тазалап коесуздар. Көмүрдү салып коесуздар, каалаган температураны коесуздар, иштей берет, өтө оңой. Туугандар, бизде печканын түрү бар, 100 квадраттан 2000 квадратка чейин. Сиздердин объектиңиздерге ылайыктап печка тандап беребиз да. Мисалы, бул жерде даярлары 200 квадраттан 2000 квадратка чейин азыр даярлары бар. Азыр ушундай учурда заказ бериңиздер. Бул биздин цехибиз, ушул жерде жасалат. Биздин команда дайым кызматыңыздарга даяр. Көп жылдык стажы менен жакшы мастерлер ушул печкаларды жасап берет сиздерге.